Чахан бир айылдын белгилүү эле үйлөсүндөгү эң кенже кызы элем. Ошондуктан мени эч нерседен кем кылбай чоңойт. Бирок апамдын денсоолугу күндөн күнгө начарлай берет. Ошентип, апам дүйнөдөн кайтып, балалыгы менен да кош айтышканга туура келди. Көп өтпөй эле атам да үйлөнүп алды. Ошол күндөн тарта мен жашоомду туңгуюк, караңгы күндөр каптады. Өгөй эне бар бир өгөйлүгүн көрсөтөт экен. Ал тарабынан мага ар кандай зордук сомболуктар көрсөтүлүп турган. Канча да мектепти да аяктадым. Мектепти аяктап өз максаттарыма кадам таштап жатканда, өгөй апам мени күйөөгө мажбурлап берип салды. Мен мынтип бактысыз жашоо кечиргим келген жок. Өз бактылуу келечегим үчүн күрөшүүмү чечтим. Тежем келип мени алып кеткен. Анын жардамы аркылуу мен чоң окуу жайдын педагогика бөлүмүн аяктап, мектепке ишке орноштум.